Эфирде баштайбыз. Саламатсыздарбы кадырлуу радио угуучулар, Башат түз эфирдеги программабыз башталды. Биз бүгүнкү эфирибизде кыргыз филологиясын негиздегендердин бири, Манас эпосун алгачкы изилдеген окумуштуу профессор, тилчи, котормочу Зияш Бектеновдун 110 жылдыгына арнамакчыбыз. Бул багытта биздин студиябыздын мейманы Зияш Бектеновдун окуучусу, бирге иштеп калган коллегасы, Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнө эмгек сиңирген кызматкери, педагогика илимдеринин доктору, профессор Ишекеев Назаркул Ишекеевич. Назаркул Ишекеевич, биздин студиябызга кош келипсиз. Эфирде Рахмат. Мирхамед Токтоголов жана мен Айзара Абдукаимова алып барамын. Режиссердук пультта Акыл Молдошев кызмат өтөйт. Биз Фейсбуктан түз көрсөтөбүз. Фейсбукка түз алып чыгып жаткан кесиптешим Бермет Камбарбекова. Анда Зияш Бектенов тууралуу эскерүү маек куруунун алдында алгач ушу биздин Кыргыз радиосунун Алтын казынасына 1992 жылы жазылып алынган Зияш агайдын өзүнүн үнүн угуп анан маекти улантсак, бул маекти Тенти Орокчиев алган экен. Анда чогулгалы. Türkistan Respublikası'nın el ağartı narkomunun aldığında Kazak-Kırgız İlimi Komisyası degen işte çökendi. Şu Kazak-Kırgız İlimi Komisyası'nın Kırgız bölümünde töragası olup İşenalı Arabayıp. Anın orunbasarı Bazarkul Daniyarım. Anan müçösü Kasım Tınıstanıp bolup turat. Kasım Tınıstanıp'tın şu gözde Taşkent'teki Kazak-Kırgız İnstitütü'nde okup bütürüyoruna bir yıl kalan gezeki. Hazır Kırgız'da 3 avuşka var. Manastı bilgen. Çoğun manastırlardan. Sağınbay Oruz Vakıf, Çoyuke, anan Dikanbay degen. Çoyuke bu Tırjıvaski'nin canındaki Karaçi'den. Dikanbay olsa Tübüröğünün örüktüdü. Mana şu üçöğü kaldı, şu üçöğünün gözü türü gezinde cazdırış gerek. Alar gözü ötüp ketse, manas joma koşarlar menen görgü koşa ketet. Жазылбай қалады деп, şu Kasım'da şu gözde okutup, leksiya okutup жүрген қазақтың атақты ақыны Мағжан Жұмабаев өзінше ошо кезде Ташкенттің Ақжол газетіне мақала жазыптыр. Мына Кыргыздын үлкен эпосу, шуларды азыртан жаздырбасак кургалабыз деп шаштырып бир жагынан ошол киши чоң жардам кылган экен. Ал бул ошондо Манасты Европанын жана Илияда Одиссеясы бар болгону 500 жол ыр ошону келип Greklerden çıkıp onun bütkül Avrupa'ya ошону baştan ayağı Илияда Одиссеяда öyle жерге тийгизбей мактайт, дүңгүрөтүп эле. Ага караганда Кыргыздын манасы канчалык эсе чоң дагы мазмун жагынан аябагандай зор жомок. Муну жазбасак болбойт деп ошо киши макала жазган. Ana ошондо илимий комиссиянын төрагасы Ишеналы Тоңго келсе, Тоңдо muğalim болып жүрген Кайым Мифтахов деген өзі башкыр жигит бар экен, ошону чакырып алып, ал киши ошо Кыргызстанга келип muğalim болып жүрүп, Кыргыздын фольклорун жыйнап жүргөн киши экен. Ишеналаны чакырып алып, анан кимди да чакырып Кочкордон, Сагынбайды чакырып анан жазган жигит. Жазып көр, бир дебдер толтуруп жазып кел дейт, анан Мифтахов бир дебдерге толтуруп жазып барат. Арабаев аны окуп алат дагы, жок, сенин тилиң таза эмес экен жигит. Өзүң ушул немең бар экен, бирок мындай чоң эпосту аралашма тил менен жазууга болбойт, сен мындан ары токтот жазганыңды деп анан Ибраим Абдрахман молдону чакырып ошого тапшырган экен. Тапшырганда нарында ошо кезде чоң манап болуп тирүү жүргөн Абдулла деген чоң манап бар экен, ошону чакырып туруп, состояниясы жакшы болсо керек, оокаты түзүк болсо керек, анан сен үйүңө жаткызып, Абдулла ушул манасты бүтөрөр бүтүргөнчө сен жоопкерчилигиңди алып, жомокчу менен тиги жазуучунун үйүңө кыштыр жаздыр кетирбей бир үйдү тигип берип, ушуну бак, биз сага жардам кылабыз, согум жагынан, акча жагынан деп тиги манасчыга да айтып, Абдуллага да тапшырып кетет. Анан ошол 26-жылга чейин анан ошондо жатып, жазында жайлоо болсо жайлоого чыгып, кышында кыштоосуна келсе кыштоого келип, үзгүлтүксүз анан экөө жатып туруп
жаза баштайт дагы 26-жылдын аягына чейин 5 жыл толук жазып, Манастын туулу элек кезинен Манастын каза болгонуна чейин жазып бүтүрөт биринчи бөлүгүн. Рахмат. Ушундай залкарлар менен замандаш болуп, таламдаш, каламдаш, насиптеш да болуп жүргөн агайыбыз Назаркул агай келгениңизге ыраазычылык билдиребиз. Баягы тирүүнүн эле өткөндөр ыраазы болмойт, тирүүнүн шалга жүрбөйт дегендей, атын атасак уйду сүйүнөт дегендей, ошол кишилердин атын атап арбагын козгоп коелу деген изги тилегибизге ортоктош болгонуңузга ыраазычылык билдиребиз. Назаркул агай чүй дегендер суроошудан болсун, биз ушундай адамдарды эскерүүдө ал кишинин көзүн көрүп, колун кармап, сөзүн угуп калган адамдардын айтканы бизге аябай маанилүү, биздин угармандарга дагы, биздин кийинки муунга дагы дегендей. Сиз бул кишилер менен кандай таанышып калдыңыз жана ушундай ишмердүүлүгүңүздө чогуу эмгектеш болгон экенсиздер, кесиптеш болгон экенсиңер, ушулар тууралуу сөз баштап берсеңиз. Биз биринчиден ушу кыргыз филологиясы боюнча залкарлардан билим алып калганыбызга абдан ыраазымын. Ушулордун сабында Зияш агай да бар. Ал киши биз биринчи курска келгенде араб ареби боюнча сабак берди. Ошол сабакта ал кишинин жан дүйнөсүн, рухий маданиятын, инсандык наркнасы жөнүндө көп сабак алдык. Анан баягы кеңеш доорунда чоң калың 90 беттик дептерлер болор эле. Анан ошого тигил жол жазуучунун чыгармасын араб арабине которуп көчүрүп чыкчубуз. Анан ошондон кийин бизге зачет койчу. Анагай мен Чыңгыз Айтматовдун Саманчы жолун баштан аяк араб арабине которуп жазып, анан Зияш агайдан араб араби боюнча зачет алгам. Анан кийин анда окуу планы студенттерди турмушка даярдоого абдан чоң маани берген. Азыркыдай европалык стандартка көз элек советтик системадан билим алдык биз. Ошондо мугалимдерди даярдоодо педагогикалык практикага абдан жогору маани беришчи. Ошо журнал толтургандан баштап, класска киргенден баштап баардыгын жогорку жайында окуп атканда үйрөтүп чыгарганга олуттуу маани берилген. Ошонун натыйжасында 4-чү курста окуп атканда 2 ай педагогикалык практикада болчубуз, бир чейрек. Ал эми 5-чү курста болсо 1-сентябрдан баштап 2 чейрек катары менен педагогикалык практикада болор эле. Мына ошондо факультет боюнча педагогикалык практиканын жетекчиси дагы Зияш агай болор эле. Ал киши мектеп турмушун абдан терең билген, мыкты устат педагог болгон. Өзүңүз жакшы билесиз, 1943 жылы мурдагы Эстерлиндер академиясынын кыргыз бөлүмү ачылган. Мына ушул ачылган күндөн баштап жергиликтүү жаштардын, кыргыз жаштарынын билимге, илимге умтулуусуна чоң түрткү берген. Бул жаңы маданияттын, жаңы цивилизациясынын булагынын көзүн ачкан окуя болгон. Мына ошонун натыйжасында 40-жылдын 2-чи жарымынан баштап кыргыз жаштары илимге аралашып, алгачкы кандидаттык диссертациялар жакталган. Ошол алгачкы кандидаттык диссертацияларды кыргыз тили боюнча Карасаев жактаган. Ал эми кыргыз адабияты боюнча Тасабек Саманчын жактаган. Андан кийин Жапар Шүкүров кыргыз тили боюнча Молдобуштун тили боюнча жактаган. Караңыз, мына ушул 3 инсан кыргыз илиминин башында алгачкы кандидаттык диссертацияларын жактаган адамдар болушкан. Мына ушуларга таасирленип, ушулардын артынан ээрчип, анан илимге шыктуу, жөндөмдүү Зияш агай, Ташим Бажиев агайлар аттанышкан. Бирок бул кишилер жогорку билимге ээ болбой туруп эле педагогикалык техникум бүткөндөн кийин эле окуулардын авторлору болуп калышкан. 32-жылы жазып атышпайбы? Эне тил окуу китебин жазышып, ошол окуу китеби жазышка түрткү берген кишилер Шенел Арабаев, Касым Тыныстановтар өзлөрү насаатчылык кылып, анан бул кишилер 32-33 жылдарда 3-4 класстын
окуу китептердин автору болуп калган болчу. Мм. Демек бул да бир кызык көрүнүш. Жогорку билимге ээ болбой туруп, ал мезгилде жалгыз эле жогорку билимди Жапар Шүкүров болгон экен. Бул кишилер жогорку билимге ээ болбой туруп, окуу куралынын автору болуп калышкан да. Кандай таланттуу, жөндөмдүү, ошол мезгилдин чакырыктарына абдан ийкемдүү жооп берген, таланттуу жаштардан болушкан. Ошондуктан бул кишилер ушундай болгон. Анан ошол биз окуп пед практикага барганда биздин ар дайым бизге келип сабагыбызга катышчу. Анан сабак бүткөндөн кийин методикалык жыйын өткөрчү. Анан ар бирибиздин сабагыбызды талдап, жакшынакай кылып мазмунун, педагогикалык табиятын, методикалык чечилишин, класста болгон мамилени койчу, ар бир тарабынан педагогикалык талдоолорду берип, биздин билимибизди, педагогикалык сабакка болгон мамилебизди, инсандык баалуулуктарыбызды өркүндөтүүгө ар дайым болуп көрбөгөндөй кызыктуу ойлорун айтып биз тарбиялаар эле. Кээде айрым студенттерибиз сабактан мүдүрүлүп начар өтүп атса, ал киши чыдай алчу эмес, чыга калып ошол теманы өзү өтүп, өзү түшүндүрүп, сабакты өзү өткөн учурларына да күбө болгонбуз. Күчкен ар бир бала. Анткени бул киши абдан чыган педагог болгон, устат болгон. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, ошо педагогикалык техникумду бүткөндөн кийин бул киши Сүлүктү районунун башчысы болуп жөнөтүлгөн. Ошондо ошол жака барганда болгону 14 эле мектеп бар экен. Ошол 14 мектепти дагы санын көбөйтүп 50 мектеп ачкан. Бир жылдын ичинде. Анан бир гана жерде ачылбай калыптыр. Зардалыда. Себеби Зардалына бара турган жол аябай татаал экен. Жол азабы, көр азабы дегендей. Экинчиден, тап күрөшү катуу жүрүп аткан мезгил, аяк татаал жолду алыс болгондуктан басмачылардын уюу кошо аякта экен. Анан ошол жака бара алган эмес экен. Зарыл ишиң болсо зардалык эмне бар деп эл арасында айтылат эмес бүгүнкүгө чейин. Ошондой болгон экен. Анан бир жыл иштеп, жанакындай ийгиликтерге жетишкенден кийин Кыргыз областтык эл агартуу бөлүмү агайдын эмгегин жогору баалап, анан билимин да баалап, анан бул кишини Москвадагы Эстерлер адабият басмасына кыргыз бөлүмүнүн редактор кылып жиберген да. Караңызчы, кандай мына Сүлүктүдөн тияка чейин канча мейкинчик, бирок жанакындай жоопкерчилик иш иштеген. Мына ал жака баргандан кийин анан өзү да эскерүүлөрүн жазат, айтып жүрөт. Мен Касыбалы Баянов менен чогуу иштештим дейт. Ал киши менден улуу дейт. Элге таанылган жазуучу болчу дейт. Анан ал киши абдан тыккан, ички маданияты аябай бай, абдан сылык киши экен дейт. Анан ошол кишиден кадимкидей тарбия көрдүм дейт. Сабак алдым дейт. Мындан тышкары Эсен Аманов менен чогуу кошуна болуп иштеп калдым дейт. Ал киши Кызыл профессордо окуп жүргөн мезгил экен. Ал киши да бир кыргыздын көрүнүктүү инсаны дейт. Мына замандаштарым жөнүндө эскерүү деген мыкты, уникалдуу китеби бар да. Мына ушунда как раз ушул окуяларды абдан кызыктуу, абдан терең, абдан жеткиликтүү, эң сонун элпек тил менен Эсен Аманов жөнүндө дагы, Касымалы Баянов жөнүндө дагы абдан бир көкүрөктөгү тилектерин калтырып кеткен жазып. Анан ушул кишилерден кадимкидей таалим тарбия алдым дейт. Анан жүрүп ошо Эсен Аманов мага айтты дейт. Сөзсүз эле студенттик аудиторияда адам билим алып, таалим тарбия көрбөйт. Адам өз аракет кылыш керек. Чөйрөлөрдөн, алыскы чөйрөдөн, жакынкы чөйрөдөн, тегеректи адамдардан дагы таалим тарбия көрүш керек деп айтып, анан ошол кишинин насааты менен ошо Москвада жүрүп, Луначарскийдин лекцияларына катышып жүрдүм дейт. Атайын убакытта барып. Караңызчы. Андан башка көрүнүктүү орус окумуштуулардын лекцияларын барып көрүп, анда баягы публичный, орусча айтканда, таасирдүү лекциялар окулуп турган экен. Баягы маданий революция аябай күчтүү жүрүп жаткан мезгил. Анан ошондо агайда барып ошол кишилерден кадимкидей таасир алып, алардын сүйлөө манерасын, ой айтуу логикасын өздөштүрүп. Ошол жерде кээде барсам дейт, теге орун жок дейт, тепишке отуруп алып уккан күндөрүм болгон дейт. Ошентип өзүмдү өзүм тынымсыз тарбиялап, өзүм сайыпкерлик кылып, өзүмдү өзүм илгерилетип турдум дейт. Назаркул агай, Поливановдон дагы сабак алып калган экен.
Анан Касым Тынстановдун түстөн түз кадры катары эсептелип кийин камалганда да ушул менен камалбады. Анан алар жөнүндө айтчу беле? Абдан сонун мына Пайлеванов жөнүндө кумуш айтты. Ал эми Пайлеванов деген дүйнөлүк лингвистиканын корифеи да. Ал 27 тилде эркин сүйлөгөн киши болгон экен. Анан ал киши бизге жалпы тил менен лекция окуйт дейт. Мен тайпанын старостасымын дейт. Анан ал киши лекция окуп эле кетип калат дейт. Анан баягы сессия келип калды дейт. Анан ал кишинин баягы расписание боюнча сынагы боло турган күнү баарыбыз чогулуп келдик дейт. Анан келсек, мени чакыр дейт, старостам чакырсам, бүт студенттердин зачеткасын чогулт дейт. Чогулттум дейт. Дегенде ведомстволу дейт. Бирин калтырып баардык балдарга 5 кой дейт. Өзү осуну уккан. Анан зачеткасын толтурдук дейт. Анан айтты дейт, эми муну алып барып окуу бөлүмүнө өткөрүп кой дейт. Анан мен шуулда эле көтөрүп окуу бөлүмүнө алып барып зачетка эмени ведомство өткөрдүм дейт. Окуу бөлүм башчысы зачетканы карап таң калып туруп эле зачетканы көтөргөн боюнча анда педагогтун чуркан бөдөнү директор кирип кетти. Анан директорду уккан жок дейт, бирок тез эле тиги кишини чакыртышты дейт. Мен турам дейт, жерден турсам, кантип ушундай болсун, бүт баарын кантип 5 коюлсун дегендей эмелерди айтып атат дейт. Анан ал киши туруп менин лекцияма катышкан бала сөзбөй шаш керек деп чыгарып кетип калды дейт. Ушундай бизге сабак берген, ал кишиден дарс алган деп ушуну кадимкидей насихаттап бизди карап айтып калчу. Анан ал кишилер менен да сынак алып калдык да. Ошол тиги Залкар инсан Калкоябалык Сартбаевдер биздин кафедра иштейт да. Ал киши бар. Анан сынак алат, биз жаш мугамда жанында отурабыз да. Анан биз баягы жаштык кылып, ар кайсы сурап, жооп бере албаса баса көрсөтүп, анан баа койгубуз келет да. Биз педагогикалык ишибизди жаңы баштап атабыз да. Анан ал кишилерде бир улуу касиет бар болчу. 4 кой десең, 4 кой, 5 кой. Көтөрмөлөп турчу. Такыр көтөрмөчү. Эмнеге кай десек, ой, булар эртең кантип окутулат? Стипендия албай калышат деп барыптыр. Күйүп турушчу. Анткени ошо баягы жаманчылыкты көргөн, ачарчылыкты көргөн, турмуштун оорчулугун көргөн, турмуштук сабактар алардын көкүрөгүндө, жүрөгүндө турат да. Ошол балдарды баягы колдоп, адеп акылактыдан колдоп, сүрөп, ошол келечегинен үмүт кылып, оптимисттик менен карап мамиле кылган педагогикалык улуу касиеттерди ошол кишилерден көрдүк да. Тубаса педагогдор болгон экен да. Айтпаңыз. Сиздин маектериңизде мындай айттыңыз эле, ошол биз окуп аткан кезде эме аудиторияга Кусейин Карасаев келчү эле, анан экөө аябай сүйлөшчү эле, экөө аябай күлүп бир нерселерди айтчу эле депчи, ошолор эмнелерди сүйлөшчү? Биз жаш мугалимбиз да. Анан биз студент болгондо Кусейин агай эс алууга чыгып кетиптир. Анан бирок ай сайын баягы партиялык взносун төлөш үчүн факультетке келет. Келгенде эле биздин кафедрага келет. Анткени ал жерде 2 дос иштейт. Калкоябалык Сартбаев замандаш экөө, Зияш агай. Балким бүгүн келер эмне алар мурун сүйлөшүп алышкан болуп, анан баары келишет. Анан биз жаш мугалимдер, сабактарыбыз бар, сабактарыбыз көп. Анан ал кишилер келгенден кийин биз балдарга тынчыраак отуруп тургула. Азыр келем деп коюп, шуу келип кафедрага отурабыз. Сөзүн тыңшайбыз да. Анекдотторду айтышат, уламыштарды айтышат, өткөн күндөрдү айтышат. Эми бир укмуштай бир сөз майрамы болор эле. Бир гана өкүнүчтүүсү ошол кишилердин сүйлөшүүлөрүн жазып алынбай калды да. Азыркыдай техника болгондо. Азыр так болгондо бүт баарын жазып алмак эмес, бир укмуш бир зор байлык колубузда болмок да. Мына бул жагынан Тен Торокчуев кыргыз журналистикасына абдан жакшы бир иш жасап кетти, Ооба. Ошол эле Чыңгыз Айтматов. Ооба, канча Ошол эле кишинин Түгел үнүн алып Байсалбек, калды. ошол эле Зияшбектен, ошол эле Кусейин Карасаев, Саяк Багаралы айтор койчу. Кыргыздын көрүнүктүү инсандарынын баарынан ушуну алып койгондугу мына бүгүн карачы, азыр эле Зияш агайдын үнүн кайрадан жаңыртуу. Экөө мындай фольклорду казактыкын да жакшы билчү, кыргыздыкын жакшы билчү. Айтпаңыз, эми укмуш дем. Казактардын анекдотун айтып, Калкоч Сартбаевка мындай тийишип турушчу да. Анткени ал киши улуттук казак болгон экен. Бирок кыргыз тилинен илимдин кандидат доктору болгон. Өмүрүн көп ушу Кыргызстанда өткөн, өмүрү ошол жерде болду. Кыргыз болуп калганбыш, бирок ал эми тең туштар да. Бирине бир кишине тийишип, чымчылап дегендей. Караңгы күлүп ушундай бир отургандарын мен көргөмүн.
Назаркул ага, эми илимий иштерине көңүл бурсак да, ошол 47-жылы Манастын 1100 жылдыгын өткөзөбүз деп биздин республика Исхак Разаков баш болуп баары даярданып, анан Манаска аябай көңүл бурулуп, анан Манасты кара сөзгө биринчилерден болуп алган киши мына ушул Зияш агай болуп атпайбы. Анан Манаска ушунчалык киришип, кара сөз түрүндө жазып, ушундай киришип атып, анан негизи ошол жерлерин айтып берчү эле Манасты. Эми бул киши Манас- абдан туура ойлоп атасың. Абдан туура ойлоп атасың. Ушул бул киши ошол өзүңүз баамдап тургандай Манас эпосунун тигил кара сөз түшүрбөсө, жазбаса, Орусчага которулбайт орусча эле. которулбайт эле. Орусча которулбагандан кийин текст менен тааныш болбогон, кыргыз тилин билбеген жанакы академик Журминский жана башкалардын баардыгы жанакындай илимий изилдөөлөрдү жарата алышмаган эч да. Анан жанакы ошол 40-жылдарда киригишип, жакшынакай Манас бөлүгүнүн кара сөз түрүндөгү сюжетин жазып чыккан. Мына ошону Валитова орус тилине которгон. Ошондон кийин Манас эпосунун сюжети орус окумуштууларга түшүнүктүү болуп, айкын болуп, анан ал кишилер, орус окумуштуулар бул эпосту окуйлу, изилдейли деген ойлорго келишти. Ошондуктан жанакы ким академик Журминский бул кишинин илимий жетекчиси болгон да. Бул кишинин жетекчиси болгон. Анан бул ошол жанакы өзүнүн Манас эпосун изилдөөгө киришүү деген эмгегинде Журминский ушу Касым деп коем да, кечирип коюңуздар. Зияш агайдын эмгегин жогору баалап атпайбы? Ушул текстти жараткан, сюжетин кыргызча жазып чыгып, андан кийин Манасты эң мыкты билген Кыргызстандагы 2 киши бар. Ал Зияш Бектенов менен Ташынбай Житол. Ошол уникалдуу эмгегинин кириш бөлүмүндө бул 2 агайыбызга терең ыраазычылыгын билдирип атат залкар окумуштуу. Анан бул биринчиден ушулдай орус окумуштууларынын изилдөөсүнө эң жакшынакай булак болуп берди. Ошондуктан биз ачык айтышыбыз керек. Манас эпосун славян элдерине, дүйнө элдерине тааныштырууда алгачкы ишенимдүү кадамды, негиздүү кадамды Зияш Бектенов жасаган. Эгер ал текст жаралбаганда Валитова деле которо турган колунда эчтеке болмок эмес. Анан жанакындай болуп анан эметкен, кеткен. Ошол 40-жылдардагы жанагы Манастын 1100 жылдыгын маселелеринде ошолор Ушу мына ошондо 1100 жылдык белгилөөдө эме болот. Манас бөлүгүн Кубанычбек Маликов, Семетейди Ташынбажиев, Сейтекти Зияш Бектенов, үчөө алар кийинки окуя. Ушулар даярдап 3 томдук болуп чыкмак, колунда жазма даяр болгон. Андан кийин орус окумуштууларынын эмектери өзүнчө жыйнак болуп чыкмак. Анан Зияш Бектеновдун жанакы Манас эпосунун сюжети орус кыргыз тилинде жарык көрмөк. Ушунун баары даяр болуп калган. Анан ошондой болуп турган мезгилде анан ким чакырып атпайбы? Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн башчысы Разаков. 8-9, 10 класстын кыргыз адабияты боюнча орто мектептин окуурары жок турбайбы? Бул эме деген ушундук. Мындай кантип болсун деп анан бир топ окумуштууларды чакырып, анан ошонун ичинде Ташынбайжиев менен Бектенов да бар. Анан аларга айтат, эми силер тигилерди даярдап атасыңар жакшы, ошо менен эле жарыш, силер окуурарын жазып коет. Анан бул кишилер айтат, жок, биз диссертациябызды жазып бүтүрөлү деп аттык. Анан Исхак Разаков айтат, өзүнүн эскерүүсү турат, ачык жазылган. Диссертацияларды кое тургула. Эгерде окуу куралын жакшы жазып берсеңиздер, мен ошол окуу куралынын негизинде лакка сунуштама жазып, силерге илимий даражаңарды алып берейин деп одасын берди. Анан биз макул болдук дейт, анан резиденциядан орун бөлүп берди дейт. Анан биз ошол жерде отуруп, жакшынакай кылып окуу куралын жазып бүттүк дейт. Ошондон жана биздин адабият биздин адабият биринчи окуу куралы кыргыз фольклоруна арналган.
уникалдуу окура. кадимки биздин маданият. Өкмөт ошондо аябай шарт түзүп, резиденциядан орун берип, бардык шарттарын түзүп берип жаздырышкан экен да. Биринчи, экинчи сыйлык эч кимге берилген жок дейт. Үчүнчү сыйлыкты биз алдык дейт. Ал эми 9-10 класстын окуруна бөлүнгөн авторлор жазалбай койуш дейт. Жазылбай калды. Анан ошол китеп чыгаар менен 1 жылдын ичинде мектептин талабы боюнча 3 сыйра басылып чыкты дейт. Анан ошол эле окуу китеби вуздар үчүн да пайдаланыла баштады дейт. Анткени фольклористика боюнча окуу эл жок болчу дейт. Илимий мында академиялык. Эчтеке жок да. Анан ошондой болгондон кадам жасалды дейт. Анан аябай жакшы уникалдуу окуу китеби болгон. Мына ушул окуу китеби мен аябай талдагам бул китебимди. Анан 93-жылы биз баягы эмендүүлүккө чыгып азаттык колго тийгенден кийин Кыргыз Республикасынын эл жазуучусу, Кыргыздын залкар уулу, драматургу, кино сценаристи Ташынбажиевдин уулу Марбажиев кайра ошол китепти бастырып, кошумча окуу курал катарында жарык көрсөтпөдү. Анан ошол китеп чыккандан кийин мен дагы өрттөлгөн окуу курал деген макала жазгам. Биздин адабияттын өзгөчөлүгү эмнеде эле ошол? Бул биринчи жогорку класстагы арналган окуу курал болду. Экинчи кыргыз фольклорун илимий негизде системага салган окуу курал болгон. Анан эми мунун тили окумуш. Ушундай элпек, жөнөкөй, көркөм стиль менен илимий стилдин ашташкан жеринде, синтезделген жеринде жазылган уникалдуу окуу китеп. Азыр мындай стиль жазылган окуу куралын табыш кыйын. Азыр татаалык. Мындан чыкар. Бул кыргыз элинин тарыхына байланыштуу абдан сонун материалдарды, ошол эле Бартыловдукун, Берништамдын баарын кыргыз элинин тарыхына, маданиятына байланыштуу эң сонун материалдарды окуучулардын курактуу көзгөсүнө ылайык жөнөкөйлөштүрүп, ирээттеп ошол окуу куралына киргизген. Ошондо ачык жазылган. Кыргыз адабиятынын башаты Орхон Эмисай кол жазмаларын баштырат. Ошол мезгилде дагы үстөмдүк кылып турганда кыргыз жазма адабияты 17-жылы эркин тоодан башталды деп аткан мезгил болчу, күчөп турган кез. Таптык эме күчөп турган кез, бирок ошол мезгилде окуу куралын ушул түшүнүктү киргизишкен. Аны биз көчө жакында айтпадыкпы? Окусаңыз ошол түшүнүк турат. Орхон Эмисай эстеликтеринен баштап кыргыз адабияты, жазма адабияты башталган деп ачык жазышкан да. Карайсың, 24-жылдын 7-ноябрында ошол деле тиги кишилер 49 жарык көргөн окуу куралында айтышкан. Ал түшүнүккө биз кайра көчө кийин эгемендүүлүк келгенден кийин кайрылбадыкпы? Караңыздарчы. Бул кишилер материалдарды аябай терең билишкен. Өтө терең. Анын үстүнө бул кишилер өкө тең орус мектеби, орус Петрушчан орус филологиясын бүтүшкөн. Көрдүңбү? Анткени орус тилинде түшүнүктөрү, билимдери терең болуп, ошол булактар менен аябай терең таанышууга мүмкүндүк алышкан эртерээк. Ошол билим, анан баягы бала кезинен чоңойгон кыргыздын салттуу билими, ушулардын баардыгы синтездешип, аябай бир уникалдуу мейкиндикте өзлөрүнүн рухий дүйнөсүн байытышканда. Коркокусунан болгон эмес. Назаркул агай, мына ошол Манастын 1100 жылдыгын белгилейбиз деп, тим эле кино тартабыз деп, аябай чоң пландарды жүргүзүп аткан кезде эле, анан жана Ждановдун макаласынан кийин 1 жылдан кийин эле ушундай кайра окуу куралына 1 жыл өткөндөн кийин эле космополиттерди издеп, панисламисттерди, пантуркисттерди, улутчулдарды издеп, анан такыр эле тескерисине айланып калганда. Укмуш болгондо. Анан бул ушул Зияш агай, Ташынбайжиев, Тазабек Саманчиндер, ошо жанагы Молдо Кылыч, мына Манас эпосун изилдегендер үчүн эле кеттиби, же мына Касым Тынстановдордун кадры болгон үчүн кеттиби? Мына ушул жактарын агай өзү чет бучкагын чыгарчу. Мына бул архивдик материалдарды бир кайрадан карап, буга бир аналитикалык мамиле жасап, тарыхый бир чечимдер болуш керек. Ушуга бир жаштар кийлигишип, бул муну аныкташ керек да.
документальный эме болгон. Анан тилекке каршы менин андай колумда жок. Анан бул киши баягы ушу өкүнүп адамдык тагдырына бир нааразы болгон, тагдыры аябай татаал болгон экен. нааразы болгон көз караштарын биз билип калдык. Бирок ошол мезгилде эле көп ачык айта алчу эмес. Чочучу. Чочугандыгын мындай сезичибиз да ачык. Баягы фактлардын баары мындай момундай болуп, момундик деген сөздүн оозунан уккан жокмун. Бирок ошол мезгилде бийликке нааразылыгын мындай бир кээде мындай эмоциясынан чыгып кеткен учурларын, кырдаалдарын көрдүм. Анан анткени ошол 10 жылга кезилип кетип, бул киши 5 жыл отуруп партиянын 20 сессиясынан кийин акталды да. Ал эми досу Ташынбажиев келбей калды. Саманчынөк аман эсен келди. Бирок келгенден кийин дагы абдан өкүнүчтүүсү бул кишиге жумуш бербей койду. 5 жылдай Акталганы 7 жыл кайруу түрмөсүндө отурдум дейт. Акталганы менен Айлам кетип анан котормо менен жамбактым дейт. Анан жанакы драмаларды, Фадеевдин романдарын, Макаренконун педагогикалык поэмасын, ушундай көрүнүктүү орус классикалык адабиятын кыргыз тилине которду. Ошентти да, анан ошондо да 7 жыл отурдум дейт. Анан өзү өкүнүп айтып калчу. Ошо биз менен кеткен казактын интеллигенттерин келгенден кийин баарына өзүнүн кызматтарын кайра берди депчи. Алардын алды бүгүнкү күндө академик чененкор болуп калды. А биздин тагдырыбыз таптакыр башкача болду деп. Дан өкүнүп, мындай гүлдөп турган кезинде жанакындайга кабылып, илимий бир түшүн бере турган учурда жанакындай тагдырга калганын өзү канчалык арман. Канчалык арман. кандидаттыгын жактар кезде Ошонакындай болгону абдан өкүнүчтүү нерсе. Анан ушунун баардын өзүнүн бир ырлары да бар. Китебинде да жүрөт. Ушунун баардыгын эмгегим менен анан кайрат менен жеңдим дейт. Жана педагогикалык техникумда окуп жүргөндө дагы окуудан чыгып кала турган болуп дейт. Эми Байманаптын баласы дейт. Деле Байманап деле баласы эмес экен дейт. Атам болгону өз мезгилинде билимдүү кишиси экен дейт. Өзү фельдшер болгон экен. Анан фельдшер болгондон кийин баягы дүйнө таанымы кичине кеңирээк да. Анан дүкөн ачып, китепкана ачканга аракет кылган экен дейт. Анан ошондон улам менин атамдан манабат алып калыптыр дейт. Анан ошонун азабын тарттым дейт. Бирок ушундай оор күндөрдө мага экинчи атам болуп калган Базаркул Данияров түстөн түз жардам берип, анан мени алып калып, анан Питерге бүтүп калдым дейт. Анан эмеге кеттим дейт. Сүлүктүгө. Андан Москвага бардым дейт. Анан Москвадан келип, карабайсың тагдыр Москвадан келип, Кыргызстан басмасынын башкы редактору болуп кызматта турганда. Жаш кезибизде бойдок кесип дейт. Кыргыз интеллигенциясы жаңыдан гүлдөп, өнү баскан мезгил болчу дейт. Анан ошондо мед школдун директору фамилиясын унутуп калдым. Ошол үйлөнүп калды дейт. Жаштар чогулуп анын үйлөнүү тоюн өткөрөлү деп, анан мен жетекчилик кылдым дейт. кызыл той илгерки. Анан той өттү дейт. Анан кичине жетекчилик кылганда тамада тамада болду. Анан ошол жерден ошол кичине ара чичкен окшойт. Анан ошондо бир айрым балдар уруша кетиптир. Анан анан эскерисин жазган. Уруша кетип анан ошондо ошол тойго чакырылбай калган Кубанычбек Маликов анан ошол окуяларды таптык позициядан карап, булар кыргыз фольклорундагы Секетбай, Сүйгөнбайларды ырдап атышат деп айып коюп, анан Ташкентте газетага жиберип берген, газетага чыгып калды дейт. Анан тапкыр ашып чыгып турган дейт. Анан ошо менен бүт окуялар тескери айлана баштады дейт. Анан мени кызматтан алып салды дейт. Артыман куугунтук чыга баштайт. Айлам кетип, кайра Жалал Абадка бардым дейт. Ал жерде тынчтей албай койдум дейт. Себеби куугунтукта болдум дейт. Эптеп мугалим нанымта кызмат кылып жүрдүм дейт. Анан 37-жылы Кудай буйругун Сталиндик конституция кабыл алынып калды дейт. Ошол конституция кабыл алгандан кийин таптык тияк биягына карабай туруп жаштарды окууга мүмкүндүк берүү жөнүндө уран алдыңкы планга чыкты дейт. Анан революция күчтөнүп жүрө баштады дейт. Агар тездей баштады дейт. Анан ошонун жардамы менен анан кайра педагогикалык институтка кирип кеттим дейт.
Ошондо жанагы Эй. Мукайлебаев, Узакбай Кайымов, Жантөшевтерин окуп атат да. Пит деген жүргөндө ошондо окуган да. Эй. Анан тияк институтка өттүм дейт. Ошондой болуп анан ошентип алга кеттим деп калчы. Ошондой болду. Назаркул агай, мисалы ошол кездерде акын жазуучулар бири биринин чыгармаларынан жанагындай идеалисттик бир кемчиликтер, мүчүлүштүктөрдү издеп эле ушинтип эле бирин бири каралаган учурлар көп болуптур да. Биз ошондой болгон. Анан жанагы бул адамдардын камалышына мына жакында эле болуп өттү, Исхак Разаковдун 110 жылдыгы да белгиленди да. Исхак Разаковду ойлоп келишет да. Анан мына 61-жылы Исхак Разаков түшкөндөн кийин аны каралоо, жамандоолор болгон да. Ошол учурда Зияш агай кандай бир макала жазып, ушундай бир өзүнүн эмоциясын чыгарган учурлар болдубу? Жок, андай болгон жок. Мен байкабай эле калсам, андай болгон жок. Эми ал советтик доор эле да. Балким могу эгемендүүлүккө чыккандан кийин ден соолугу болсо, ушундай бир эмелеги болсо, балким жасат беле ал көкүрөгүндө кетти да. Мындай запись көргөн киши совет доорунда эле эркин унчугуу кыйын болгон. Баягы партиялык саясат күчтүү болчу. Баардык көрүнүшкө таптык мамиле кылуу күчтүү болчу. Идеология күчтүү болчу. Баардыгы иретке салынган, тартипке салынган эрежелер бар эле. Анан аны айтыш үчүн чоң фактылар менен, далилдер менен чыгыш керек эле да. Өзүңүздөр билесиздер, мисалы каржасы Чыңгыз Айтматов ачык айта алган жок да. Баардыгын подтекст менен, образдар менен, каймана формада берип, совет доору жакшактар абдан көп болду, бирок ошол мезгилде ал коомдо кемчиликтер болду. Алардын баардыгын албетте көркөм чыгармалар аркылуу берүүгө жетишти. Эгерде жанагындай бетке айтып диссиденттер чыкса, балким башка ойлор айтылмак да. Бирок Кыргызстанда андай адамдар болгон жок, болуш да мүмкүн эмес эле. Анткени жанакынча жыл жанакындай коомдашып, анан советтердин жемиш, бизге болгон жемиши абдан көп болду. Ошол биринчи интеллигенция, мисалы Касым Тыныстановдор, Ишеналы Арабаев жана башкалар 37-жылы репрессия менен кетти дейт да. Анан экинчи интеллигенцияны коркутуп коюшкан дейт да. Анан мындай чын эле, мисалы ошол союз учурунда деле кыргыз тил, кыргыз адабияты, кыргыз тилинде сүйлөө маселелеринде Зияш агай мурдагы жаш кезинде жалындап айта алчу эле же кандайдыр бир баары бир бийликтен запкы жегени билинип турчу эле. Эми ал кишинин мындай саясий көз караштарын баамдай алган жокмун. Бирок педагог катарында, жоо кафедрада иштеп жүргөндө, педагогикалык практиканын жүрүшүндө бул киши улуттук баалуулуктарга, улуттук салт санаага, маданиятка абдан терең маани берген киши болчу. Аны абдан терең өздөштүргөн. Улуттун тарыхын абдан терең билген. Абдан ички дүйнөсү бай. Маданияты абдан бай киши болчу. Бирок ошол эле мезгилде орус тилин, орус маданиятына терең өздөштүргөн киши болчу. Жаш кезинде жанакы Москва барып иштеп, орус адабиятын которуп кыргыз тилинде. Ошондуктан бул киши мен терең, азыр элестетип атам да, силер сыйбай көрүп атсаңар. Жүргөн турганын, кийингенин бул киши жарым жартылай европалык мүнөздөгү, жарым жартылай азиялык мүнөздөгү киши болчу да. Карасаев ушундай болчу. Өзү кыргыз. Анан баягы жүргөн турганы, маданияты, ошол мезгилдеги баардык эле билимдүү адамдар катары орус маданиятынын үлгүсүндө тарбияланган, европалык маданиятты кабыл алган, абдан тыкан таза жүргөн, кичипейил, турмушта абдан бир сынаакы караган, кыраакы интеллектуалдар болчу да.
буларды жана күнөөлөгөн кезде пантюркист панисламист дейт го. Анан замандаштардын эскерүүсүндө дейт көбүнчө бул кишинин эс тутумун аябай баалаш экен дейт да. Бул өзгөчө тирүү энциклопедия деп ушинтип атап коюш экен. Анан жанагы эс тутум дегенде булар жанагы мурдагы доор ошол эки доордун айкалышында, кармашында, тирешинде, диалогунда болуп өскөн балдар болуп калды да. Ошонун түшүмү жанагындай болду депчи. Анан бул кишинин эс тутуму жөнүндө көп кызык. Бул аябай куйма кулак киши болгон. Ошо кафедрада отурганда сүйлөшүп атып эле баланчанын эркин тоонун баланчанын санына Касымдын баланда дегендер чыкты эле жатка айтып кетчү да. Жалынырын болобу жатка айтып кетчү да. Абдан куйма кулак киши болгон. Эс тутуму абдан күчтүү болгон. Анан ошонун натыйжасы жанакы уламыштар жөнүндө, макал лакаптар жөнүндө жатка айтчу да. Муну кыябын келтирип айтчу да. Көркүм чыгарып айтчу. Тил жок окуя баштады. Анан ошол эле мезгилде өзү дыр чыгарып жиберчү. Чакан мындай деп. Анан момундай болуп ошондо бул мынтип айтып бер дептим эле. Сонун кылып сүйлөөр эле да. Анан ошонун натыйжасында баягы эмеси дагы мындай чакан аңгемелерди жада калса макал лакаптарды мындай элестүү этюдтарды турмуштан алынган. Ошол эле мезгилде мындай бир легендарылуу репликаларды дагы айтып караңгатка кылып сүйлөгөн дей бир касиеттери бар болчу да. Анан ошол эле мезгилде бул киши аябай чечен киши болгон. Аябай чечен киши болгон. Кыргыздын кылымдар бойу келаткан салттуу чечендик өнөрүнүн күчтүү өкүлү болгон. Классиги болгон деп айтсак болот. Мен ушу байкап калган учурларым болду. Ошол көбүнчө калкыч кишилердин сөзүнө күлүп отурар эле. Ал эми бек Зияш агай сүйлөгөндө Кусейин агай токтоп калчы. Мен ошондон кийин ойлоп коем да, тиги Кусейин агай да аябай кыйынчылык чечен киши болчу. Бирок ушул Зияш агайдын чечендик өнөр андан күчтүүрөкпү депкен ой келет да. Анан бирок эшитип калган жерлерим да бар. Ушундай өздөрүнчө теңчип болуп отурганда ушул көпчүлүк учурда ушу Зияш агай тамадалык кылчу экен. Шуну бир угуп калгам да. Ошондон мындан ойлойм да. Бул киши аябай чечен киши болгон. Сөз баштачы турбайбы? Чечен киши болгон. Ошол чечендик өнөрүн өздөрүнүн рухий дүйнөсүнүн байлыгы менен, энциклопедиялык билими менен көркүнө чыгып турчу да. Кээде жолго сөз айтып эле сүйлөй берет да, тажап кетесиң. А бул кишилердин ар бир айткан оюнда ойлор катылып турат да. Сен айткандай данеги ойлорунун мазмундуулугу, нускалуулугу, насихаттуулугу алардын чечендик өнөрүн о бетер көркүнө чыгарып турганда даана байкалчу да. Албетте булар эми ошол мезгилдин, ошол муундун кыргыз чечендик өнөрүнүн изилдеп атышат го. Ушу менимче ушу Зияшбектин жөнүндө дагы жакшыраак диссертация жазылыш керек. Аны жанакы Манас боюнча жазган, мына Манастын сюжетин ошол киши жазды. Андан кийин Самар Мусаев жазды. Андан кийин эгемендүүлүккө чыккандан кийин тиги Ашым Жакыпбеков менен Кеңеш Суруп чогуу башташты, бирок ажырашып кетишти. Кеңеш агай балдырга ылайыктуу жакшынакай кара сөз түрүндө вариантын жаратты. Ал эми Ашым Жакыпбеков өзгөчө бир уникалдуу көркөмдүк эстетикалык маңызы терең кенен философиялык ой толурго бай теңир манасын жазып кетти. Караңызчы, бул ушулардын баардыгы изилдениш керек. Ошон үчүн да Зияшбектин Манас сюжетиндеги ийгиликтер менен кемчиликтер ар тарапта алды коюш керек. Андан кийин окуу куралдары, тил боюнча окуу куралдары 3-4 класстардык. Андан адабият боюнча окуу куралдары. Андан кийин 4 класстын биздин адабият окуу куралы да жазган ал киши кийин. Ушулардын баардыгы сөз талдоого алынып, анан ошонун ичинде ал кишинин педагогдук искусствосу,
чечендик искусствосу, энциклопедиялык билими, куйма кылактыгы бул илим издөөнүн объектиси болуш керек. Сөзсүз мен ойлойм, бул иши бир жакшы бир тың аспиранттын окуушуну так аспирантура өткөрүп, бул кишинин илимий иштерин баарын системага салып койсок жакшы болот эле. Мен ошондойго кийинки кезде келип жүрөм. Зияш агайдын үй бүлөсүнө кайрылсак да, мисалы ошол жанагындай татаал тагдырынын татаалдашкан учурларында ошо жубайынын абдан мындай бекем туруп бергендиги, анын жанагы жылуу кийимдерди алып алып, тамак ашты алып алып, ошо Карагандыга поезд менен барып, анан жана улуу кызы чарчап калса дагы аны билгизбей, 1-класста кыздарга кат жаздырып, кызың жазды деп жөнөткөндүгү, бул дагы бир баягы өмүрлүк жарынын колдоосу болуш керек. Абдан туура айтасыз. Кандай гана залкар инсан болбосун, анын артында бир күчтүү аязат турат. Декабристтер классикалык мисал, алардын артында да күчтүү аялдар турганда. Жака чейин барбы? Ушунары кыргыздын залкар инсан, ар бир залкар инсандын артында кыргыздын мыкты залкар айымдары турат. Ошол сыңары мен эжени көрүп калдым, бирок мындай баарлашуу болгон жок. Мындай кафедранын жыйындарында, мындай жакшылыктарында чогуу болгон учурларыбыз көп эле болду. Бирок мындай баарлашууларыбыз болгон жок. Ал кишилерге таазим кылып эметип турчубуз. Ошондуктан Бирок агайдан эрте өтүп кетиптир ал киши. ал киши эрте өтүп кетти. Анан кийин агай кийин көз жакшы көрбөй албады. Анан ошондой бир 7-8 жылдай жумушка келген жок. Бирок биз ал кишинин сабактарын бөлүп алып, сабактарын берип, айлыгын такай учуруна жеткирип берип турдук. Көз өткөнчү. Өзүбүздүн бир улуу шакиртибиздин, устатыбыздын алдында шакирттик милдетибизди кафедранын баардык мүчөлөрү ак белинен, чын дилинен аткарышты. Ошо көз өткөнгө чейин кабарлашып, карым катышта болуп турдуңуздар. Биз үйүнө барып турчубуз ал кишинин. Бул эмеде кийин алган үйү эмеде болчу. Совет көчөсү менен Московский училищесинде күнбатыштардын этажын жаңы үйлөп, ошол мезгилде жаңы курулган үй болчу. Ошол жерде биринчи этажда 4-5 комната үй бар болчу. Ошо бир жолу агайдын айлыгын алып барсак, 1-2 мугалим алып барсак, үйдө отуруп турган көпкө сүйлөшүп, тилдерди айтты. Анан бир небересин карайт экен. Небереси аябай тентек экен. Жалбай угат, анан келип аны алдап атат. Ой, сен Курманбексиң. Сен Семетейсиң. Сен Манасың деп кыргыздын бир үлгүлүү кишилеринин аттарын айтып. Сен ошондой болосуң, балам деп. Ушинтип бир эметип атыптыр биз барсак. Ошол эпизод дайым эсимен кетпейт. Баласы кийин неберesi. Баласын мен сыртынан көрүп жүрдүм. Бир мезгилдерде ал киши Октябрь Свердлов районунун райисполкому болуп жүрдү. Райисполкомдун төрагасы болуп жүргөн угуп калдык да. Агайдын баласы деп жүрүштү да. Анан кийин көп жыл ушу байланыш министри болуп иштеди. Биз эгемендүүлүккө чыккандан кийин ушул көп жылдар бою ушу байланыш министри болуп жүрдү. Назаркул агай, Бектенов деген, мен жаңылбасам, ушундай болуш керек эле. Анан биз бир факультетте жүргөндө, мен ал кезде факультеттин деканы элем, агай каранып 2 урда илимий практикалык конференция өткөрдүк. Ошондо неберелери, кыздары, келини, анан келини ал киши архитектура, архитектура азыр курулуш архитектура университети болуп ошол жакта кафедра башчысы болуп иштечү. Андан тышкары аталаш бир эмеси бар эле. Иниси. Ошол киши абдан көп кызмат кылып чуркап жүрчү. Ал киши азыр каякта экенин билбейм. Ал киши кызматкер болчу. Ошо агайдын колунда чоңойгон деп айтып калчу. Инисининби баласы көрүнгөн. Атын унутуп калдым, тилекке каршы. Назаркул агай, жанагындай түрмөдөн чыгып келгенден кийин, акталгандан кийин деле жумуш берилбей, абдан кыйналган учурлары болгон да, андан кийин мындай эмгеги татыктуу бааланып, наам сыйлыктар берилип, мындай бир ардакталып
мындай эмгеги бааландыбы? Эми ошол биздин улуттук университет көзүнүн түрүсүндө кайсы бир жылдык юбилейин белгиледик. Абдан чоң юбилейлик белгилөө болду. Кафедранын башчысы Кириш Иманалиев профессор ошо негизги илимий баяндаманы жасаган. Эсимде ошол университеттин башкы жыйындар залында абдан чоң республикалык деңгээлде чоң илимий практикалык конференция болду. Анан ошондо агайга ардактуу профессор наамы тапшырылып, күбөлүгүн тапшырып, мындай бир салтанаттуу иш чаралар болгон. Мисалы ушул доордогу атуулдарды анан баш көтөргөн жигиттерди карап көрсөк, бардыгы мисалы мейли чыгармачылык чөйрөдө болобу, мейли илим чөйрөдө, мисалы педагогика чөйрөсүндө болсо да бардыгы саясий мындай каныккан, жанагындай чоң машинанын алдында жок, биздин өзүбүздүн жүзүбүз бар, өзүбүздүн агымыбыз бар деген сыяктуу агымга каршы сүзгөн бир мындай киттерди сезим калтырат да. Анан бул кишилер өзү тарбиясы жанагындай кыргыздын нукрасы болсо бир, экинчиден булар ошол илим менен дагы заманбап чакырыктар менен дагы кошо жүргөн адамдар болгонго окшойт деп ойлойм. Эми бир идеологиялык процесс жүрдү да. Бир партиянын үстөмдүгү болду. Ал коомдун жакшы жактары да, өксүктөрү да болбой койгон жок. Анан ошол агымда орусташтыруу процесси күчтүү жүрдү да. Кандай Аны ачык айтышыбыз керек да. Анан орус шовинизми да оңой болгон эмес. Ошондой бир системанын көчкүсүндө улуттук маданиятты, үрп адатты, жалпы улуттук баалыктарды сактап калуу жеңил желпи болгон эмес. Ушул агымда ошо Залкарлар, Шенал Арабаев, Касым Тынстанов, Юсуп Абдрахманов, Байали Исакеев, Төрөкул Айтматов, жана башка саясий ишмерлер, андан кийин маданияттын, адабияттын ишмерлери, биз сөз кылып аткан Зияш Бектенов, Тазабек Саманчин, Ташым Бажиев ошол күрөштүн каармандары болушкан. Залкарлар болушкан. Чындыгында баатырлар. Чындыгында баатырлар. Алар биз дайым насихаттап, муундан муунга өткөрүп берип турууга биздин ыйык милдетибиз. Алардын эмгектерин даңазалап, кайрадан бастырып, мына биз улуттук комиссияда иштеп турганда, агайдын замандаштарым жөнүндө эскерүүлөрүн кайрадан бастырдык. Элге тараттык. Бул абдан уникалдуу окура. Мына бул китеп 93-жылы чыккан, замандаштарым жөнүндө эскерүү. Ошону карап көрсөңүз, мына мен жөн эле эмесин айтып коеюн. Мазмуну. Бул жерде уникалдуу, тарыхта жок, архивден табылбаган кыргыз билим берүүсү кантип башталган? Кыргыз маданияты кандайча башталган? Кыргыз жаш маданияты кантип башталган? Айтор койчу, абдан көйгөйлүү. Кыргыздын тагдырына байланыштуу фундаменталдуу суроолорго жооп бере турган фактылар бар мында. Дайыр материал. Айтпаңыз, мына Касым Тынстанов жөнүндө, Осмонкул Алиев, Эркин Тоо газетасынын биринчи редактору жөнүндө. Жанагы биздин биринчи Залкар инсан көркөм адабияттын өкүлдөрүнүн лакабаттары кимдин аты, кандай лакап менен берилген? Мына Сыдык Карачев. Караңызчы. Петр Кузьмич Юдахин. Юдахиндин бир тууганы, биринчи педтехникум директору. Базаркул Денаров. Юдахиндин завучу, кийин өз директору болгон киши. Мукай Элебаев, Юсуп Турузбеков, Касымалы Жантөшев, Касымалы Байелинов, Узакбай Абдыкайымов, Токчоро Жолдошев, Байсерке Калпаков, Бөрүбай Кенесариев, Азим Коноев, Эркинбек Есенаманов, Зыфар Егенбердиев, Саякбай Каралаев, Мухтар Омарханович Авойзов, Виктор Максимович Жермунский жөнүндө укмуштай портреттер жазылганда. Бул кара сөз менен жазылган өр
поэзия окуп көргүлө, ишенбесең. Мгм. Агайыбыздын ушунчалык тилдин элпектиги, жеткиликтүүлүгү, түшүнүктүүлүгү, образдуулугу, эстетикалык маданияты, философиялык ой чабыты укмуштай берилген. Анан таң каласыз. Кандай көркөм сөздүн чебери болгон бул киши. Мен агайдын Зияш Бектеновдун өмүр жолун окуп мындай көрүп отуп аябай ушундай татаал тагдырды басып өтүп, анан бирок ошого кайышпай да майышпай, анан кайра ушунча жыл жашаган, ушундай кайрадан илимий ишке киришкен бекемдигине аябай баа бердим да. Айтпаңыз. Ошол күрөштө чыйра алган, Мгм. келечектен эч үмүт түзгөн эмес. Ошого түрткү берген тегинде да бардыр, бирок ошого түрткү берген эң башкы улам анын рухий маданияты да. Мгм. Аны сабырдуулукка чыгарган, чыдамдуулукка чакырган, күрөшкө чакырган, кайраттуулукка чакырган. Анын таалим тарбиясы да. Ата тегинен келе берген аткан. Анын элге, журтка кызмат кылайын деген аруу тилеги да. Сөздүн терең жана толук маанисинде бул киши залкар инсан болгон. Биз муну туулган күнүн, юбилейин мамлекеттик деңгээлде белгилешибиз керек болчу. Өтө өкүнүчтүү. Буга билим берүү министрлиги, маданият министрлиги абдан көңүл буруш керек эле. Караңыздарчы. Эгер Манас ушул эпосунун прозалык сюжетин иштеп чыккан биринчи адам болгон. Жогорку класстын биринчи окуу куралын жазган адам. Мгм. Мына котормолорду көрөчү, мына Фадеевдин разгромун которгон, Макаренкону которгон, Гоголдун биринчи томун которгон, Ибрагимовду которгон, Островскийди которгон, айтор койчу, Хикметти которгон, Михалковду которгон. Айтор карачы. Эме деген дүйнөлүк адабияттын, орус адабияттын классикаларын кыргыз тилине которгон. Абдан күчтүү инсан болгон. котормочу болгон. Эми сиз жана сөзүңүздө айтып өткөндөй бизден жаш илимпоздор кайрадан ушул адамдардын өмүр жолун, илимий эмгектерин кайрадан казып чыгып, мындай баардыгын ордуна коюш керек, анан өз баасын беришибиз керек. Сөз ордуна коюп, бул кишилердин илимий, педагогикалык, инсандык ишмердүүлүктөрүн системага салып коюш керек. Рахмат агай. Ага бир гана илим жардам берет. Ошон үчүн жаш окумуштарды тартып, кандидаттык диссертациянын темасы кылып берип, отургузуп иштетишибиз керек. Жаңы жаш илимпоздорго кулактарына күмүш сырга болду деген тилекти айталы. Мен агайдын ушул кайрат жөнүндө, өзүнүн жөнүндө мындай бир 4 сабыр менен жыйынтыктагым келип турат да. Мен жашымдан досу болдум эмгектин. Эмгек менен дайыма чеке тердеттим. Эмгек кайрат байлабаса белимди, эбак тоңуп мен ачкадан өлмөкмүн. Кайрат жокто сездим иштин оңбосун, кайда жүрсөм кайрат болду жолдошум дептир. Туура. Кайраттуу киши болгон экен. Сүргүндөн келбей калмакта. Мындай кайраттуу болбосо. Назаркул агай, сизге ыраазычылык билдиребиз. Ошо устатыңызды келип эскерип, ал кишинин илимий иштери, өмүр жолу, баскан изи тууралуу бизге баяндап айтып бергениңизге. Өзүңүз да ден соолукта болуңуз. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Сиздерге чоң рахмат ушулай карынап берүүнү уюштурганыңарга. Урматтуу радио каармандар, сиздер уккан Башат түз эфирдеги программабыз болду. Бүгүн биз Манас эпосун алгачкы изилдеген окумуштуу кыргыз филологиясын негиздегендердин бири, профессор, тилчи, окумуштуу, котормочу Зияш Бектеновдун 110 жылдыгын арнадык. Ал эми бул багытта биздин студиябызга келген мейманыбыз Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнө эмгек сиңирген кызматкер, педагогика илимдеринин доктору, профессор Ишекеев Назаркул Ишекеевич болду. Эфирде Мирхамет Токтогулов жана мен Назира Абдукаимова алып бардым. Режиссерлук пультта Акыл Молдошев кызмат өтөдү. Ал эми Фейсбукка түз алып чыккан кесиптешим Бирмет Камбарбекова болду. Биз сиздер менен коштошобуз. Ал эми Кыргыз радиосу өз уктурууларын уланта берет.